Ассалам алейкум, достор! Көк Жаңгак шаарынан 6 сотик участок сатыкка чыгып жатат. Бул жерде жайгашкан, жолдун боюнда, Жумашев көчөсүндө, жаңы асфальт түшкөн. Бул жерде жайгашкан участогубуз. Экинчи участогубуз дагы бир тууган эжесиники экен, бул дагы сатылат экен. Бул жазда сатылат дейт, шашпай сатылат дейт. Участоктун баасы 1 миллион сомго коюлду. Анан эң кызыгы, достор, азыр жарым жартылай берсеңиздер, майга чейин калганын берсе болот дейт, келишебиз дейт. 1 миллион сомго коюлду, сүйлөшүү жолдору бар. Жумашев көчөсүндө жайгашкан, Зона кварталында, Көк Жаңгак шаарынын күн чыгыш жагында жайгашкан, өйдөңкү тарабында. Мектепке, садикке, бүт шаарга ушул жол менен каттайсыздар, бүт асфальт төшөлгөн. Азыр жайынан ары жагында да жол бар экен, тартып көрсөтөбүз. Мына, достор, күн батыш жагы участогубуздун. Бул жактан жол бар, бул жактан да чоң жолго чыгып кетесиздер. Жол жайгашкан, бул жерден граница, суу, свет келген. Илгери бул жерде бир аз здание болгон экен, ал бузулуп, түзүлүп кеткен. Азыркы учурда кызыл китебге.